Бул биздин Кыргызстандагы эң жаш менеджерибиз, аты Сейдали Султанмуратов. Бүгүнкү күндө ийгиликтүү жаш бизнесмендердин катарын толуктап келаткан жигитибиз. Бир эки ооз сөз угуп коюңуздар. Салам, достор, баарыңыздарга Венгриядан. Биз азыр, өзүңүздөр көргөндөй, Будапештте жүрөбүз. Биз бул жака 3 күндүк семинарга келгенбиз. Ошол семинар аркылуу азыр сиздердин астыңыздарда сүйлөп отурабыз. Мен азыркы учурда бул компанияда менеджермин. Мен эми эмне себептен бул жака келем? Азыркы заманда билим алып туруш керек, чтобы адам өсүш үчүн, алдыга карай өз максаттарына жетиш үчүн билим алыш керек болот. Ошол себептен сиздерди дагы кийинки июнь айындагы семинарга чакырып кетем. Бизде июнь айында тоже самый семинар болот. Ошон үчүн сиздер дагы келиңиздер, эл көрүңүздөр, жер көрүңүздөр. Кудайым сиздерге дагы ушундай жакшы күндү насип этсин. Анан ушул видеону көрүп атсаңыз, сөзсүз түрдө ушул видеону жөнөткөн адамдын ээсине кайрылыңыз. Ал сизге сөзсүз түрдө, сизге аябай сонун бир мүмкүнчүлүктү айтып атат. Себеби бул мүмкүнчүлүк, бул кылсаңыз, бул действительно сиздин жашооңузду өзгөртө турган аябай сонун мүмкүнчүлүк. Поэтому всем пока, достор. Канчанчы жолу келишиң? Мен бул ирет уже экинчи жолу келишим бул жака, Европага да. Европа мага аябай жакты өзүнүн жөнөкөйлүгү менен. Бул эл көрүп, жер көрүп, элдин менталитетин көрүп да, бир кыйла нерсени мен көрө алдым да. Ошон үчүн Рахмат. сиздер дагы келиңиздер. Чоң рахмат. Бул жана өзүм баса белгилегендей, биздин жаш менеджерибиз. Менеджер деген сөз — бул айына кирешеси 50 000ден 150 000 сомго чейин акча тапкан, артында чоң команданы өстүрүп, тарбиялап келаткандардын бири. 你要怀疑了我们俩现在是不是同一个？